Ассалому алейкум, достор! Мен силерге азыр дагы бир тез үйрөнө турган бир кызыктуу ырды көрсөтүп берейин. Баягы эле ля минордон мына үч колду алабыз: үч, ля, си, до. Биринчиси ля, до, ля, до, си, си, си. Мына ушуну жаттайбыз: ля, до, ля, до, си, си, си. Экинчиси ушул эле колду мындай келип туруп, соль диез, ля, си. Кайра мына үчөөнө жылдырабыз: соль, си, соль, си, ля, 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 соль, си, соль, си, ля, ля, ля. Үчүнчүсү, келебиз да, сөөмөйдү реге алып келебиз: ре, ми, фа. Эми ушул жерден үчүнчүсү: ре, фа, ре, фа, ми, ми, ми. Мына жанагы эле ойнолуп атат. Кайра эле ошол төртүнчү жолу ойнолот. Бешинчи болуп жанагы экинчи жолу ойногон соль, ля, си ойнолот: соль, си, соль, си, ля, ля, ля. Мынуну жакшылап жаттайбыз. Ушундан кийин эле экинчиси бул жерден, үчүнчүсү, келебиз да, реге келебиз. Ре мына эки таяк, кара таякчанын ортосунда: ре, фа, ре, фа, ми, ми, ми. Кайра эле келебиз да, ля менен сольду кайра дагы бир жолу беребиз. Мына ушуну беш жолу, бир, эки, үч, төрт, беш деп ойносоңор, бир чакан ыр келип чыгып калат. Баарын шашпай жакшылап жаттап туруп, монтип ырдап көрсөңөр болот да. Эң башкысы, ар бир кайрыкты шашпай жакшы жаттап бүтүп, колдор аябай көнүп калгандан кийин ля минор. Чимирилик дөңгөлөк жол экиге бөлүнөт. Автобустун ичинен бир сулуу кыз көрүнөт. Анын аты Айнура. Мына ушундай чакан, кичинекей ыр, бирок тез үйрөнүп алсаңар болот. Достор, мына ушундай чакан, жакшы кичинекей ырлардан, кызыктуу ырлардан үйрөнүп турабыз десеңер, биздин курстарга келгиле. Биздин күндүзкү курстар Аламүдүн базарда, Жибек жолу 150 деген даректе. Кечки курс Садыгалиева 1А деген Дордой Моторстун үстүндө. Жана телефондон WhatsApp аркылуу алыста жүргөн мекендештер жана убактысы жок, келе албай жаткан биздин кыргыз бир туугандар ушу телефон аркылуу да, WhatsApp аркылуу да курска жазылып үйрөнүшүп атат. WhatsApp аркылуу деле ушинтип үйрөнсөңөр болот. Мен чакан чакан ушундай тапшырмалардан берип турам. Өз кезегинде силер мага кайра жакшынакай кылып аткарып берип турсаңар, жакшы үйрөнүүлөр боло берет. Эң башкысы аракетте да. Аракетти жакшы кылсаңар эле, баары жакшы болот. Менин телефонум 0709 08 60 15 же болбосо экинчи WhatsApp 0502 00 33 79. Ушул эки номердин бирөөсүнө WhatsAppка жазсаңар, ошол жактан башка курстар жөнүндө көп суроолорго жооп аласыңар.